Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров менен Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёевдин расмий жолугушуу аземи болуп өттү. Иш-чара Ташкент шаарындагы Көксарой резиденциясында болду. Аземнин башталышында алгач дегенде эле эки өлкөнүн гимни жаңырды. Андан соң Кыргызстан менен Өзбекстандын президенттери оркестрдин коштоосунда аскерлердин салтанаттуу жүрүшүнө күбө болушту. Белгилей кетсек, Садыр Жапаровдун Өзбекстанга жасаган мамлекеттик сапарынын алкагында жогорку деңгээлдеги эки тараптуу сүйлөшүүлөр өтөт. Бир катар эки тараптуу документтерге кол коюу, ошондой эле башка расмий иш-чаралардын өтүшү күтүлүүдө. Президент Садыр Жапаровдун мамлекеттик сапарынын иш-чаралары Ташкент жана Хива шаарларында өтөт.